Силер кантип сатып атасыңар могу дарыларды азыр элдерге? Кандайсыңар? Эмнеге келбейсиңер могу жерге? Андан бери жакшынакай сүйлөшөйүн десем, бул эжеге алып туруп үстүнөн илип койгон атасыңар ушул нерсеничи. Могу Элеман аптекасы боюнча кайрылайын дедим эле сизге. Анан Складской помещение болуп жерде экен да. Ушундай алар. Карабайсызбы, биякта могу шприцтер жатат. Биягында системасы Эме жатат. кайсы главврач? Саламатсызбы. Бул жерде системалар турат. Мисалы, булар сактала турган неме шарттары бар да, булар бирөө келип бузуп кетсе же атайын тийишип кетсе, эмне болот? Рингер деген дарылар турат могу жердечи. Саламатсыз. Канча убакыт болду биякта турганына бул аптеканын? Иә. Июньдабы? Кайсы? Быйыл ачты да баягы жаңы. А эмне жумуштарды кылып атасыңар муну бияктан чыгарып кеткенде? Бул акча каражат караш керек. Бүгүнкү күндө биздин жарандар мына мындай жерлерден шприц алгандар деле неме болуп атпайбы, саламатсызбы, же кандайсыз? Неме болуп атпайбы, тиги туура эмес болуп атпайбы могул жерчи? Көч эме, имарат башка жерге. Жанагы бошосо бошойн деп экен, мына ачылыш качан эле? Мына суббота күнгө буюрса көчмөй болот. А канча турду бул аптека биякта? Бул жерде Июнда ачылдыңарбы? Ооба, жарым жылча болуп калды. А эмнеге мындай условияларды Башка ачасыңар жерде негизинен? Жок, департаменттен кишилер келген, анан ушул жерге, көрүнүктүү жерге, мындай элге доступныйраак жерге дегенден убактылуу. Бул аптекага кирип көрдүңүзбү, могу немеге, частный аптекага? Анан кийин бул аптекага кирдиңиз да, бул аптека эмес болуп атпайбы, бул жөн эле көчөдөгү эле жанагы стульчик эле коюп койсоңор болот бияка эле. Мен медицинада нольмун менчи, бирок сиз врачсыз, туурабы? Аптека мындай условияда ачыла алабы? Кандай гана неме болбосо мындай шартта ачса болобу аптеканы же болбойбу? Ошол суроомо жооп бериңизчи. Ачырбай эле койбойсуңарбы андан көрө? Болбойт да, естественно, болбойт. Жок, мурун ачылганда орду бар болчу, анан кийин ошол. Жок, кийин деле бияка жылдырбай эле койбойсузбу? Сиз главврач катары, сиз неме замсыз, неме боюнча, соц боюнча. Эмнеге мындай кыласыңар силер, урматтуу аким? Эмнеге ачасыңар мындай жерди? Булар саламат сактоонун талаптары деди. Мен айттым ошону. Бирок мен айттым. Сиз, аким, сиз эмне мындай Ошо азыр жылдырып. шартты эмне экенин билбейсизби? Жок, шартын билем, мен көрүп өтүп атпайм. Бирок биз берген каражатка биз райондук Ачпагыла анда. Жок. Жапса жабалы. Болобу азыр мен Биздин деле. Жок, анда жапса жабалы. Бул эмне, Жок, силерге эмне жарым оюнчукпу эмне? Жарым жыл могул жерде момундай условияда силер дарыларды сатып атасыңар. Кандайсыңар силер? Жок, бул жерде дары холодильниги бар, дары температурный режим Жүрүңүз. соблюдение болот. Жүрүңүз, жүрүңүз, мен сизге көрсөтөйүн, жүрүңүз. Могу аптекага кириңизчи, жүрүңүз, бериңиз. Көрдүңүзбү могу аптеканы? Тетиги холодильникти көрдүңүзбү? Холодильник бар бул жерде да. Жок, көрдүңүзбү тетиги холодильникти? Урматтуу аким, келиңиз, келиңиз сиз дагы. Холодильник бар ал жерде, фарм холодильник бар. Хорошо, азыр отуруңуз. Арзан нерсе. Могу аптеканы көрдүңүзбү? Иә. Күндө дары алабыз. Ушулардан аласыз, сиз тияктан албайсыз эле андан, туурабы? Жүрүңүз эми бияка. Жүрүңүз, холодильник как раз ошол жакта экен, жүрүңүз, келиңиз. Жок, мен эле көргөзөм сизге, келиңиз. Мына холодильник. Келиңиз. Сиз дагы, соц аким, келиңиз. Кийин холодильник. Холодильник бул жер тарган. Жок, силер эмнеге мындай кыласыңар? Эмнеге талапка жооп бербеген нерселерди кыласыңар? Силерге ким уруксат берди эле мындай кылганга? Бул жарым жыл болуп ушул жерге, ушул жерге айтып атам го, баягы эле мен келишмек. Мына немеңиз, холодильнигиңиз. Мына. Пустой экен. Бул холодильникке эмне салса болот вообще? Кантип салат бул холодильникке? Бул жерде кантип иштейт? Иә. Мына немеңер биякта турат. Мынакей немеңер. Складское помещение. Бул жакта рингер турат. Рингер кандай условияда сакталыш керек? Биякта канчалык температура түшүп атат, канчалык көтөрүлүп атат? Силер кантип сатып атасыңар могу дарыларды азыр элдерге? Бул рингерди денеже убактылуу бул жерге койгон го, рингер ичинде эле турчу, рингер ичинде болчу. Жок, сиз сатып атасыз, жооп бересиз сизге. Баарыңар жооп бересиңер. Сиз да жооп бересиз, мен да жооп берем. Эмне кандай Бул жерде эмес беле. Баарыңар жооп бересиңер. Эмнеге ал эле эле жооп бериш керек экен? Баарыңар жооп бересиңер. Эмнеге? Бул жер сиздин инициатива болчу да, ушул жерге көчүрүлгөн да. Ай, какая разница, силер мындай укпачы, отурбачы, какая разница? Аким турат, зам аким турат соц боюнча. Сиз турасыз, ушул врачсыз, сиз ушул жерде, главврачсыз ушул жердин. Кандайсыңар силер? Эмнеге силерди урушуш керек? Качырасын колдонобуз. Кечирип коюңуз. Качыра колдонобуз. Кандайсыңар, эмнеге келбейсиңер могу жерге? Бирок мен сизге кат жазгам, кирип кетиңизчи деп, былтыр эле жайында. Бул жерге такыр. Жок, буга мен сүйлөшкөнмүн, 1 миллиондон Жанагы жетпей. Жок, андайсыңар, эмнеге силер менен келип ушинтип кыргышып, урушуп, мындай үндү көтөрүп уруш керек? Жантан бери жаштакай сүйлөшөйүн десем, бул эжеге алып туруп үстүнөн илип койгон атасыңар ушул нерсеничи. Жок, негизи. Жок, жанатан бери акырын сүйлөшүп келатам мен сизге, мындай мындай көрсөтүп туруп атам, мына карап көргүлө, карап көргүлө деп. Жаш балдардайсыңар, отуруңуз, эже, сиз дагы. Жок, коробкалар киргизейин десем, каяны коем мен? Булардын баарын коробка тизип алып, эл кайгы. Эмнеге килейген аким, соц неме боюнча зам аким, главврач, эмнеге силер мындай жол бересиңер? Жарым жыл ушул жерден менин немелерим, жарандарым ушул жерден дарыларды алыптыр. Ана. Иә. Негизи. Чарасын колдонобуз эми. Шарты жок болгон. А шарт жок болсо, ачпай эле койбойсуңарбы? Муну көзгө көрсөтмүш кылып кереги жок, муну ачпай эле койбойсуңар жөн эле. Мына талаптары туура айтат. Келген бүт шарт менен. Жок, мурунку жерде жоопкерчиликтер ошондой туура айтып болчу да. атат. Ошону кылыш керек. Мен врач эмесмин да, туура айтып атабыз. Мен да врач эмесмин, могу жерге келип көрүп атам го мен, ушул жерге келип койбойсузбу сиз деле жарым жылда бир жолу? Келгенбиз биз, бул эже жок да, келгенбиз да биз. Анан бул киши кат жолдогон. Сметасын чыгарып, 1 миллион болобу десек, 1 миллион жетпей. А бул эжеге какая разница? Бул эже биякта сатуучу, эмне кылмайлы ал силердин сметаңарды, разницасы жок мага, жаранга дагы, мага дагы разницасы жок. Сол чарасын колдонобуз. Түшүндүк. Бирок тияка көчөбүз деп сүйлөшкөнбүз. Аким, могу жерди привести в соответствие, я не знаю, аптеканы жылдырасыңарбы, жаңы саласыңарбы? Азыр главврачтын кабинетине барам, зам акимдин кабинетине барам, акимдин кабинетине барам, мондай эмес силердин кабинетиңер. Кабинетиңерге алып киргиле анда, могу Эйламан аптеканы кабинетиңерге алып кирип туруп, кабинетиңерге ачып анда. Жооп берет азыр. Азыр үчөөңөрдүн кабинетиңерге барам, азыр мондай эмес силердин кабинетиңерчи. Мындай эмес, биз билебиз. Ушу туура, мына которуң. Бала ачылышта бир бөлмөнү жасап деп атпайбы. Жок, мындай жерде каччы могу Туруп жерде? боюнга алыш керек. Кантип ачтырып атат мындай жергечи? Кайсы врач ачтырып атат ушундайчы? Эмнетпей эле коелу, жарым жыл эмне кылып жүрдүңөр? Привести в соответствие. Хорошо. Кандай болуш керек болсо, ошондой кылып неметкиле, оңдогула. Эмне талапка Мага жооп берсе. төртөөңөр тең мындай неме эмессиңер, мага ошол жерге келип алып аткан жарандар, Түшүндүм, түшүндүм. кыргыздын жарандары жаштакай жерден келип алышсын. Могу кыргыздын жараны, могу эжекебиз жаштакай жерге барып иштесин. Ана деген. Эгер неметпесеңер, кабинеттериңерди алмаштыргыла убактылуу, пока жанагы зданияңар ачылгычакты. Акимдин кабинетине киргизесиңер, зам акимдин кабинетине киргизесиңер же главврачтын кабинетине киргизесиңерби? Эл үчүн эмгек кылгыла. Привести в соответствие. Канча убакытта соответствие кылып келесиңер муну? Канча убакытта кетет? Бир ай, э? Бир айда болобу? Бир ай жетишпи? Бир айдан эртерээк болот го андан. Жок, эртерээк мына болсо, сизге мен күтүп сурап атам да, мына жоопкерчиликти айтайын мен. Бир айда соответствие. Болду, бир айда неметип Болду, болду, алып келип болду. Болду. Макул, рахмат. Макул.